Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчү саяткер чабандестер, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Мирмахмудов айылдык аймагында турабыз. Мирмахмудовдон ушул келишкен кунан сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, ээси маалыматты берет буюрса. Породасы кандай деги эле болгон маалыматты сиздерге бөлүшүп, жеткирип өтмөкчүбүз. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмгө лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Эми Сайыт маалыматты берет. Сайыт, ассалому алейкум. Саламат, ден соолук жакшыбы? Өспүрүмдү сатууга койдуң буюрса. Эми бунун маалыматын өзүң берчи. Өспүрүм деп калдык, эми жашынан баштайлы, баштаганда эле кашкалары дагы жашы 2 жашар. 2 жашар кунанбы? Машалла, көкүрөктөрү дагы кең экен. Кана, тишини ачып койбойсуңбу? Мындай тишини көрсөтүп өтөлү көрүүчүлөргө. Э, жаныбар, азыр мына так кичине тынып тартып коеюн. Кунан бул кийинки жылы бышты болот экен өзү дагы. Азыр экиге чыгыптыр. Экиге чыкты. Кунан экен, жашы. Кунан ака. Бул эми породасы кандай болду? Бул чек жейт го, жаныбар. Породасы энеси Карабайыр, атасы российский. Атасы Россия, энеси Карабайыр, кыргыз жылкысы. Кыргызстанда туулган. Ушул жерде туулганбы? Ооба. Местный эле, кол бала эле. Кабагы жайында экен. Мына көкүрөктөрү, төрт казыгы таза, туяктары. Ишик эмелери жок. Жок. Кличкасы барбы, жокпу? Кличка Алибаба. Алибаба. О, Алибаба деп койдуң өзүң. Бул аз така кагылыптыр. Минги дагы минилип дагы үйрөтүлгөнбү? Даяр, минсе болот. Бурсана, мындай аркаларын тартайлы, мына көрүңүздөр, чатаяктарын дагы көрүп турасыздар. Курт жакшы, өспүрүм издегендер ээси менен байланышасыздар. Азыр качан келген, дыйканчылыкпы, аларын дагы сурап, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мындай жакшы кунан издегендер, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Бул эми колго жоош элеби, тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Качантан бери минилип атат? 2 ай болуп калды. 2 ай. Жолуна түшкөнбү? Жолуга түшкөн. Азыр минип дагы көрсөтөбүз, көрүүчүлөргө. Минебиз. Минебиз. Кичине задний подний жок, а? Мынакей, куйругунда тик көтөрүп атат. Бул сана дыйканчылыкпы же алынганбы? Кулунда келген, кулунда. Кулунунда алынган. Машалла, мына көрүп турасыздар, туугандар, чатаяктарын дагы көрүңүздөр. Ден соолугуна жооп беремин деди. Минип көрсөтчү эми, ошол жактан токум саласыңбы, кандай кыласың, бир көрүүчүлөргө минип дагы көрсөтүп койсоң. Алибаба. Мынакей, туугандар, даяр минилген кунан экен, өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Басыгын дагы түшүнүп калыптыр уже, мына тарбияга келип калыптыр. Бурсап, мына бурулуштарын дагы көрүңүздөр. Бул каксаң түшүнүп ам калыптыр, жылоолорду дагы. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, даяр кунан экен, энчи бап. Сын сыпаты дагы келишкен нерсе экен. Көкүрөк, жамбаштарын дагы көрүп турасыздар. Басканда мындай жетелегенде кандай болсо, баскан минсең дагы ошондой экен, Токтотчу, мына көкүрөктөрүнө, мына мингенде дагы каш кабагын тартып коелу, мына зрительдерди көрүп турасыздар. Бул кол бала экен да, өзүң минип үйрөттүңбү? Өзүм үйрөттүм. Бою канча чыгат эми мунун? 1.58. 1.58. 60 эмес. Жок, 60 да. Эми Алибаба деп кличка койдум дедиң. Алибабага окшотуп койдум. Ошондой атпасын деп эме кылып койсуң да, ниет, жакшы ниетте. Эми баасына токтолойлучу, Алибабанын баасы канча? Кунандын. 250 000 коюп туруп. 250 000 сом. Номерлер канча менен эми? 555. Плюс 996 555 менен. 89. 89. 16. 60 номерине байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз ушуну менен. Бир кое берип койчу чыгарылыштын акырында. Мынакей, Алибабаны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.